Кыргызстандык туугандар, сиздер үчүн сенсация! Туугандар, мына тракторду көрдүңүздөр. Устакысы дагы, куюп бериши, опалубкасы, суусу да баардыгы ичинде экен. Метр кубу 2200 сомдон куюп берет экен, туугандар. А шагалды болсо, өзүңөр алып келип төгүп бересиңер. Эгер металлыңызга таш ташам десеңиз, ташты дагы өзүңүз алып келип төгүп бересиз. Ушундай сонун идеальный размердеги опалубка таппай атсаңыз, ушул опалубкасын да кошуп алып келип, өздөрү куюп беришет. Туугандар, ошондо сиздерден цемент менен таш жана шагал эле кетет экен. Калган усталар өздөрү куюп берет. Мынакей, туугандар, ушул опалубкасы дагы, уста акысы дагы, ичине бетонду куюп бериши дагы, баардыгы метр кубу 2200 сомдон, туугандар. Я анан кийинчи эң кызык жери, бир жумалык ишти бир күндө бүтүрүп койсо болот да. Эме, Нурбек ака менен Жаңыбайга чаласыңар, майлыбы, номерин бул жака жазып коем. Анан мага звонить этип атпайбы анан.